Ассалам алейкум, кандайсыздар? Пончик жасайбыз бүгүн. Алгачкы төрт жумурткабызды кошуп алып, сахарыбызды кошуп, 1 стакан аябай жакшылап аралаштырабыз. Сахар эригенче бир кесе айранга сонун жарым кашык содадан кошуп, аралаштырып коебуз. 5 мүнөттө койсок, пена болуп, көбөйүп чыгат. Ошону да кошобуз. 1 стакан суюк майыбызды кошобуз. Баарын жакшылап аралаштырып алган соң, 10 разрыхлитель, ванилин кошуп, жакшылап аралаштырып алабыз. Орточо масса болуш керек, айран сыяктуу ошол. Ошентип жасап, магазиндер менен сүйлөшүп, кирешеге чыксаңыздар болот. Аябай сонун, жумшак, баардык үйдөн табылатын продуктылар менен жасайбыз. Аябай жеңил жасалат. Бат пышат. Ушинтип формага куюп алып, 180 градуста 15-20 мүнөттө пышырып алабыз. Каалооңуздарга карап украшать этесиздер. Мен белый, черный шоколад менен микроволновкада эритип алып жасадым. Аябай жумшак болуп чыкты. Матырып матырып украшенияны каалооңуздарга карап жасай бересиздер. Аш болсун бизге!